Кыргыз тил сабагы. Саламатсыздарбы? Сиздер менен бүгүн мен Анара Акмедзияевна. Бүгүнкү сабагыбыздын темасы кыргыздардын чыгармачылыгы. Кыргыз эли байыртадан көчмөн эл болгон. Ошол себептен бардык каада салт үрп адаты, ырым-жырымы, чыгармачылыгы ооз-эки түрдө атадан балага сакталып, азыркы күнгө жеткен. Кыргызы были кочевым народом, поэтому все творчества развивались устно. Чыгармачылыгынын кылымдар бою сакталып келишинде кыргыздын улуттук аспаптары коштоп келген. Музыкальный инструмент кыргызов. Атап айтсак, комуз. Ал өрүк, жаңгак, арча, дагы бир катар жыгачтардан чабылат. Комуз баш, моюн, тулку, чара, капкак, тепке, 3 кулак, 3 кылдан турат. Аспаптын жалпы узундугу болжол менен 90 сантиметрдей. Кылдары койдун ичегисинен жасалат. Комуз сделан из цельного куска урюки или арчи, иногда из ореха или красного дерева. Кылгыяк эки кылдуу жаа менен тартып ойнолуучу аспап. Ал арчадан, өрүктөн, тулку бою бүтүн бойдон чабылат. Узундугу 65-70 сантиметрден ашпайт. Кылдары жылкынын куйругунан жасалат. Кылгыяк национальный кыргызский инструмент. Струнный инструмент. Ооз комуз байыркы замандан бери келе жаткан какма аспап. Ал 2 бөлүктөн, жаактан жана тилден турат. Аспаптын узундугу 5,5-7 сантиметр. Мурда ооз комузду кыз келиндер ойногон. Сыбызгы байыркы үйлөмө аспаптардын бири, туурасынан кармап ойнолуучу бир учу жабык аспап. Сыбызгы духовой музыкальный инструмент. Чопочоор ак, кызыл чоподон же алардын аралашмасынан жогорку температурада бышырылып жасалган үйлөмө аспап. Мындан тышкары керней, сурнай, добулбас өңдүү аспаптар да болгон. Кыргыздын жашоосундагы эмгек ырлары да кездешет. Песни кыргызов. Атап айтсак, бекбекей. Бул койчулардын ыры. Бекбекей пели пастухи. Шырылдаң. Шырылдаң жылкычылардын ыры. Шырылдаңды жигиттин жигиттери гана ырдаган. Шырылдаң песни жигитов. Опмайда. Опмайда дыйкандардын ыры. Опмайда пели фермери. Мындан тышкары бешик ыры, арман, кошок ырлары, төкмө акындардын айтыштары, жөө жомоктор, кенже эпостор, табышмак, макал лакаптар көп кездешет. Эми жаңы сөздөр менен иштейли. Комузчу. Человек, который играет на комузе, комузчу. Ырчы, певец, бийчи, танцор, бий, танцы, жазуучу, писатель, акын, поэт. Бүгүн биз сиздер менен кыргыз элинин чыгармачылыгы тууралуу сүйлөштүк. Эмесе көрүшкөнчө сак саламатта болгула.